Айланайын жаштар, келечексиз мамлекетте жашап атабыз 1,5 жылдан бери. Муну биз токтотушубуз керек. Токтотушубуз керек. Мен өзүм беш балам бар. Интернетте мен көбүнчө Алмаз Шаршеновичти болушуп, биздин беш депутатты болушуп, өзүбүздүн чуркап жүрүп шайлаган депутаттар менен уруша баштадым. Эльвира Сурабалдиева, жанакы журналисттер бизден барган Жанар Акаев дегендер киши эмес экен буларчы. Чын чынын айтканда. Адам деп да айтыш мындай болбойт. Строкова дегендер. Чын, буларды мен көрөйүн деген көз жок калды. Илгери Алмаз Шаршеновичтин учурунда, мына 5-6 жыл мурун мен Ала Тоо KG деген новостини үзбөй көрчүмүн. Азыр көрөйүн деген көз жок, мен телевизордо апрелди көрөм, болду. Башка жакта жалаң жалган, калп, ушак. Токтотуш керек муну. Ошол жерден мен көрүп жатып, чып чынында мен деле өз оокатымды кылып, бир үйүмө нан ташып, убактымды үйгө коротсом деле болмок. Бирок балдарымдын келечеги үчүн, мыйзамсыз мамлекетте жашап атканыбыз үчүн мен ушуга кайыл болуп, ушундай бир көрмөксөн сыяктуу мамиле жасагым келген жок. Мен, наоборот, келип туруп, айтчу жерден айтып алайынчы дедим.